Сооротуучу Кудай. 3-март. Кудайды кээ бир адамдар асманда отуруп алып, ар бир кадамыбызды текшерип жаткан карыя деп элестетишет. Ал карап, канча битир берип жатат, кандай жардам берип жатат, канча күн орозо кармап жатат деп карап турат деп ойлошот. Ошого жараша биз анын алдына барганда бейишке же тозокко жиберет дешет. Бирок Кудай эң биринчиден сүйүү, ал адамзатты сүйөт. Убагы убагы менен жаан жадырып, күнүн батырып, таңын атырып турганы анын сүйүүсүн далилдейт. Бизди сүйгөндүктөн Иса Машаяк айкаш жыгачка барган. Ар бир кадамыбыз анын көз алдында экени туура. Бирок бизди соттош үчүн эмес, жаман жолдордон коргоп калыш үчүн, сакташ үчүн. Анын периштелери Кудайдын буйругу боюнча ар бирибиздин жаныбызда бизди коргоп жүрүшөт. Жазууда жазылгандай, Теңир өзүнө жүрөгүн толугу менен берген адамдарды колдош үчүн бүт жер жүзүн карап турат.